Құдайдың құлағы сүйінсін, бұл Болот Шамшиев деген ұлы инсандың 75 жылдығы жер-жерлерде бұйырса майрамдалады. Жана ұшындай жақсы іс-шаралар өтеді. Осол туралы кенелірек сөйлесу үшін ағайдың өзін шақырғанбыз студиямызға. Саламатсыз ба, ағай. Саламатсыз. Қош келіпсіз. Көргенге қуаныштамыз, қош келіпсіз. Рахмет. Манайыңыз жақсы ба? Денсаулығыңыз жақсы. Майрамыңыз менен. Жақсы, жақсы. Өтіп кетті, Алатауда болып. Вот, анан кейін мен менен іштегендер ушу 55 жылдын ичинде ушул адамдарды чакырып, вот эл менен жолугушуп, жакшы-жакшы сөздөр айтып, бирок 29-чу күнү баягы указ президент менен кайгылуу күн болуп калды. Ошондуктан биз баарыбыз туруп, алардын эстелигин көрсөтүп, анан Уркуя Салиевинин памятнигине эстелигине барып, баарыбыз гүл салып, ошо кыздардын ушундай кеткенине аларга эстеп, бирок баягы өмүр бою иштеген жөнүндө өтө эле ушундай эл менен да жакшылыкта жамандыкта. Сиз демеки 55 жылдан бери ушул кино тармагында эмгектенип келесиз, биз билгендей. 61 жылдан баштап биринчи мен ушундай творческий нерсе болгон Аптап деген кинодо Чыңгыз Айтматовдун аңгемеси бар го, Ботагөз. Ошол боюнча главный ролду, Кемелдин ролун аткарган болчу. 63-чү жылы биринчи всесоюзный кинофестивалда Ленинградда за лучший дебют ушун байгени, биринчи байгени алган болчу. Ооба, анан кийин баягы СССРдин эл артисти деген наамды сизге канча жылдан кийин ыйгарышты? Ушул нерсе мага кызыкты. Ушул 91-чи жылы вот мага ушундай чоң наамды берди. Агай, бул жума биз жаратуу деген темада сүйлөшүп атабыз. Анан кийин бул жаратуу дегенге сиз түздөн түз чоң салымыңыз коштуңуз өзүңүз баягы кино жаатыначы. Кыргыз киносунда. Сиз үчүн кино бул эмне? Кино жаратуу эмне сиз үчүн? Ну, мен кичине баягы терминология, орусча терминология бар. Это как самовыражение дегендей. Вот, экинчиден бул эгерде сен ушул жердин, ушул мамлекеттин адам болсоң, канча сенин сенден ушул баягы общий такой фонд развития дегендей, что ты можешь сделать дегендей. Вот поэтому мой вклад в развитие культуры Кыргызстана. Вот бүткүл баягы Совет Союзунун заманында биздин чоң өлкөбүз болчу. Вот анан дүйнөлүк кинематограф боюнча мен 3 кинофестивальда ушундай чоң наамды берди, за вклад в мировое искусство. Вот. Анан когда было столетие мирового кино по решению, по выводу французского журнала «Синема», значит, мы с Тюлем Шумакеем вошли в 100 лучших режиссеров земного шара. Жүз дүйнө жүзүндөгү мыкты режиссерлордун катарына киргенсиздер. Бул аябай жакшы кубанычтуу окуя. Анан кийин бир нерсени сизден сурагым келип атат да, ушул режиссер болуп. Сиз кичинекейиңизден каалап анан кийин режиссер болдуңузбу эле, же бир кандайдыр бир турмуштун агымынан улам ушундай режиссер болуп калдыңызбы? Мен өзүм баягы ушундай ичимден ошондой болгон, баягы Шевтен короодо ойноп жүргөндө кичинекей мини спектакльди койгонбуз. Анан кийин Дворец пионера бар, ошол жака драм кружок болгон, ошол жака барып, вот, ну, в общем, наклонность ушундай болгон менде. Анан кийин Даякен болчу, ошол айтты, ГИК деген институт бар Москвада, ошол жака кирбейсиңби деп. Вот. Анан оператор болосуңбу? Жок, мен кандай оператор, вообще кызыгым жок операторский факультетке. Анда айтты, актерский факультетке барбайсыңбы? Анда менин мамам айтты, кой, актерский факультетке барбайсың, эмне үчүн дегем деп сураса, ал айтты, артисттер бар, бузулган. Анда мен айттым, коркуп, жок жок, мен режиссер болоюн деп. А режиссер болсо алар жакшы, ушу салмактуу адамдар деп. Мага менин энем ушундай уруксат берди.
Жакшы, анан мындай суроо бергим келип атат сизге. Бүгүнкү күндө жаңы чыккан кээ бир тасмалар бар, бир жолу көрүп койгонго жарайт да. Анан кийин кээ бир кинолор бар, мындай окшошот. Ал эми сиздер жараткан фильмдерди, азыр канча жыл өттү да, биз төрөлөлүктө жаратылган фильмдериңиз бар. Мындай көргөндө чындап эле ошол окуя болуп аткандай жакшы таасир калтырат да. Бул себеби эмнеде деп ойлойсуз? Актёрлордобу же, режиссёрдобу, эмнеде бул? Азыр мындай кино болуп атканда, мындай кино экен дейсиң да, тиги сиздер учурда фильмдерди көргөндө кадимкидей жашоону элестетесиң, ошол жака кирип кетесиң да сүмбү. Биринчи, конечно, бул режиссёрдун иши. Себептен кино режиссёрсуз вообще чыкпайт. Режиссёр это носитель самой концепции. Баягы сценарий, драматургту баягы бөлөк киши жазса баары бир ошо как будет его трактовать сам кинорежиссер. Мен болсо биринчи менин баягы кинодон Манасчы деген кинодон өзүм сценарий жазгам. И вот в течение 50 лет мен өзүм жазам. Вот мой первый художественный фильм был по повести Мухтара Авазова. Вот потом я уже снимал такая была неизвестная повесть «Контрабандист Тянь-Шаня». Вот затем уже я перешел к айтматовской теме. Ну, 15 экранизаций Айтматова. Это один тоже из рекордов. Баягы беш бармак бар да. Ошо беш бармак бар бирде ошо ушундай керек. Керек. Эне эч качан баласына айтат, бул мага жагат, бул жакпайт. Ошо ушундан мен бүт мен тарткан кинолор мага абдан жагымдуу. Мен жүрөгүмдөн чыккан болчу. Мен айтпаймынбы, бул картина жагымдуу, картина жакшы. Вот. Бирок баягы есть удачливый и менее удачливый. Вот. Мен мурдай ойлогон болчум, что вот алый маки сыкуля это вот немножечко уступает, чем «Хараш-хараш» или «Белый пароход». А азыр болсо, оказывается, эми үчүн мен ушул тарттым, хасиетти көрүп, кыргызча. Оказывается, сегодняшняя действительность, она требует такого человека, как Карабалта. Карабалта, который собрал, вернул рассыпавшийся народ. Кача баштады да. Кытайга кетип атат. Анан кийин Карабалта арнын артынан барып кайта алып келет ошо кыргыз элди. Кто соберет, который по России рассыпались, по Китаю, по Южной Корее, по Америке. Ким чогутат? Баардык инсан чыкса жакшы болот эле деп атабыз да. Демек баардык жумуштарыңыз өз балаңыздай жакшы көрөсүз э баардыгын. Туура. Ал эми азыр болсо сизден суранат элек, бүгүн майрам 25 жыл эгемендүүлүк, баардык теле көрүүчүлөрүбүздү куттуктап койсоңуз. Мен биринчи ушул абдан бизге салтанаттуу күн. Менин да бир кошумчам бар. Себептен 91 жылы мен биздин жогорку кеңештин депутаты болгон болчум. Ошол баягы исторический тарыхый ушунда чечимге менде баягы салмагым бар. Так что мен биздин кыргыз элибизди куттуктайм ушундай салтанаттуу күнү менен. И бир эле баягы тынчылык эле болсун. Эч кандай согуш болуш баягы революция, уже революция ушу бизге жаман көрүнүп калды. Андай болбосун. Акырындап эптеп эл менен вот тынч менен ише жашаш керек. Айтканыңыз келсин ага. Рахмат. Биз дагы өз учурунда сизге ден соолук каалайбыз, өмүрүңүз узун болсун. Дагы ушундай келечек муңга өзүңүздүн аталык, аксакалдык, карыялык насаатыңызды айтып жүрө бериңиз, жол көрсөтүп жүрө бериңиз. Сиздей инсандарыбыз дагы келечекте чыксын дейм. Рахмат. Сизге чоң рахмат. Ден соолукта болуңуз. Рахмат келтиргениңизге.